Сулуулук сага гана табылгандай, сымбатың кымбат сенин табылгардай. Күн кечтеп кетти корого, чойбекечим, чойбекечим, сарор болуп. Кыркырда жылкы кишенеп, кишенеп, сурмаларым көзүмдө, сурмаларым, куйкаладым жүрөктү, куйкаладым. Энекем, менин байлыгым, кетпеңиз суусун кайгымдын. Жадырап турам сумсайып. Жашынып алып ырдачу элем. Өлбөгөн ырчылар жагат мага. Бекжан Темирхан, Рыспай Абдыкадыров, алар өлүп калган, бирок аларды жакшы көрөм. Айылда жашагым келет, анткени шаарда уруулар бар. Эмне себептен? Мектепте жакшы эле окуйм, сабактардан так так жооп берем. Мен өзүмдү сахнадан көргүм келет, чоң ырчы болгум келет. Медиа Орду YouTube каналынын жалпы көрүүчүлөрүнө салам айтабыз. Урматтуу достор, сиздерге дагы да болсо элдик таланттардын бирин тааныштыруу алдында турабыз. Азыркы учурда Жалал Абад облусунун Нокен районундагы Тоскоол деген айылда турабыз. Ал жерде экинчи класстын окуучусу учурда интернет жылдызына айланып жаткан учуру. Дал ошол кичинекей жаш жеткинчектин үйүнө келип калдык. Анда эмесе кеттик. Кандайсың? Жакшыбы? Ден соолуктар жакшы? Жакшы жүрөсүңбү? Биз келип калдык сага. Баспаган асканын, аралай бастым аккарын, жайында күнгөй кескейдим да койбодум эми бакканын. Тетиги сары кыр жака, чойдекечим, чойдекечим баштагын. Тетиги сары кыр жака, чойдекечим, чойдекечим баштагын. Ат баспаган асканын, мен бастым чаган таштарын, койбасаң соңуну турбай булда балалык ойду баштадым. Тетиги кара шорого, чойдекечим, чойдекечим баштагын. Тетиги кара шорого, чойдекечим, чойдекечим баштагын. Ат баспаган асканын, аралай бастым аккарын, жайында күнгөй кескейдим да койбодум эми бакканын. Күн кечтеп кетти корого, чойдекечим, чойдекечим баштагын. Күн кечтеп кетти корого, чойдекечим, чойдекечим баштагын. Сен мыктысың, элбиз. Сайма. Үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200дөн ашуун телеканал. Старт жана О кино кинотеатрлары. ТВ приставка акысыз. 55% арзандатуу менен. Бул кыял эмес, чындык. Сайма менен жашооңду ыңгайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгүз. Толугу менен кошул. Ушинтип кичинекей таланттын үйүнө келип калдык. Азыр биз Эрнис менен кененирээк таанышабыз. Эрнис, өзүң тууралуу айтып берчи биздин көрүүчүлөргө. Мен экинчи класстамын. Менин атым Эрнис. Мен Эркул Арапов башталгыч окуучусу, экинчи Б классында окуйм. Мен Жалал Абад областынын Ноокен районуна караштуу Тоскоол айылында жашайм. Эң сонун, сени кичинекей ырчы, кичинекей талант деп келип калбадыкпы. Ырчылыкка кантип кызыгып калдың? Качандан баштап ырдайсың? Мен 3 жашыман баштап ырдайт элем. Эжекем мага түрткү болду. 3 жашыңан баштап ырдаганыңды үйдөгүлөр билчү беле? Жок. Көрсөтпөй ырдачу белең? Ооба. Каяктарда ырдачу элең көрсөтпөй? Жашынып алып ырдачу элем. Сонун. Жашынып алып, ал учурда кандай ырларды ырдачусуң? Өзүм билген ырларымы жарым жарымдан ырдайт элем. Анан баягы башталгыч класста окуйм, мугалимим мага түрткү болду деп атасың го. Кандай бир сынакка катыштыңбы? Сынакка катыштым. Жалал Абаддагы экинчи неме, 8 жаштан баштап 7 жашка, 12 жашка дейин сынак болду. Ошон гран-прини утуп, биринчи орунду алып келдим. О, сонун! Биринчи орунга эмне белек болду, эмне алдың? Мен атам балмуздак алып берди. Жок, утуп алгандарга эмне берди? Кубок. Кубок. Сонун, мектепте мугалимиң билип калган турбайбы сенин талантың бар экенин? Ооба. Мектепте ырдап жүрөсүңбү? Ооба, ырдатат. Эң биринчи эле мени ырдатат. Окуучулардын арасынан дароо эле сени, э? Ооба. Мектепте кандайсың, шоксуңбу же болбосо мындай жөн жоош жүргөн балдардын катарына киресиңби? Аябай жоошураак да. Аябай жоошураак. Жана апаңдар айтып калды го, аябай шок болчу депчи. Азыр эмне себептен жоош боло баштадың? Мен ырдаган үчүн жоош болуп калгам. Эмнеге? Мен чоңоюп, чоңое берип, андан кийин жоош болуп калгам. Чоңойгон сайын жоош болуп кетип аткан турбайсыңбы, э? Мектепте кандай окуйсуң? Жакшы окуйм. Сонун. Мал карайсыңбы? Айылда турат экенсиң. Карайм. Көбүнчө жаш таланттарды сурасамчы, айылда жүрөбүз, мал карайбыз, анан концерт коюп берем малдарга, эч ким жок жерде ырдайм дейт да. Сенде да ошондой болобу? Ооба. Аларга кандай ырларды ырдап бересиң? Аларга Рыспайдын ырларынан, башка ырлардан дагы ырдап берем. Үй бүлөдө канча бир туугансың? Төрт бир тууганбыз. Эң чоңу менмин, эки уул, эки кыз. О, сонун экен, э? Сенден башка дагы ырдагандар барбы? Бар, менден кичинеси нөлөбөйдө окуйт, алтыга чыккан. Ал дагы жакшы ырдайбы? Ооба. Аны да ырдатышыбыз керек турбайбы, э? Ооба. Сонун. Кандай ырлар жагат сага, Эрнис? Мага али чойгон ырлар жагат. Чойгон дегенде кандай? Чоюп ырдаган. Кымбатым дегендейби? Ооба. Жакшы. Ырчылардан кимдер жагат азыркы учурда биздин ырчыларыбыздан? Өлбөгөн ырчылар жагат мага. Эмне себептен? Бекжан Темирхан, Рыспай Абдыкадыров, алар өлүп калган, бирок аларды жакшы көрөм. Мурунтадан жакшы көрчү элем. Ошон үчүн азыр сага өлбөгөн ырчылар жагып калган турбайбы, э? Ооба. Мисалы, кимдер жагат? Мирбек Атабеков, Рыспай Абдыкадыров, Сыймык Бешекеев. Азыр сени эфирге чакыргандар көп болуп атабы? Ооба. Көбүнчө сага кандай суроолорду берет? Кыйын, оорураак да. Оорураак дегенде кандай суроолор? Кандай суроолорго жооп бергенден мындай сага кыйын болот? Мага оорураак деген кыйыныраак деген. Эрнест, азыр биздин көрүүчүлөргө сонун бир чыгармаларды аткарып бере. Кайсы ырларды ырдап бересиң? Мен азыр ошолордун аттарын ырдап берем. Кара шоро деген ырын ырдап берем. Дагы? Дагы. Койчунун ыры. Жайлоого боз үй тикпесе. Туулган жер. Туулган жер. Ушулардын баарын аткарып бересиң, э, буюрса. Убайымы тартып алыстан, унутпул бардык нерсени, сары болуп анысызда, сагындым туулган жер сени, сары болуп анысызда. Сагындым туулган жер сени. Канатым болсо азыр мен калкындап учуп кетсем, калдайган сары талаңа карлыгач болуп кетсем, калдайган сары талаңа карлыгач болуп кетсем. Эрчитип дайым бийикке, элесиң чыкпайт эсимден, сездирип дайым денеде сезимди бийлеп келесиң, сездирип дайым денеде сезимди бийлеп келесиң. Уктасам кирет түшүмө аргымак чапкан талаалар, туюлбай такыр кусалык, тынчыбай койду саналар, туюлбай такыр кусалык, тынчыбай койду саналар. Сагындым туулган жер сени. Жайлоого боз үй тикпесе, жадырап кымыз ичпесе, ошол да толук кыргыз ардактап кары күтпөсө, кыркырда жылкы кишенеп кишенеп, казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толук кыргыз. Балдары минбесе, балдары минбесе, небере минбесе кызыл эт. Кыздары бешке көлөрбөсө, конокко кой сүйлөп бербесе, ошол да толук кыргыз. Калпагын башка кийбесе, кыркырда жылкы кишенеп кишенеп, казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толук кыргыз. Көздөрү жалдырап жылдызыдуу, дүйнөсү буруксуп гүл жыттуу, чолпондой ажары жан баса, айтчы, ошол толуу кыргызбы? Кыркырда жылкы кишенеп кишенеп, казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толуу кыргызбы? Балдары минбесе, балдары минбесе, небере минбесе кызык эле. Балдары минбесе, небере минбесе, чебере минбесе кызык эле. Азыр жогоруда аткарган ырларчы сага оор келбейби? Кантип жаттайсың аларды, кыйналбайсыңбы? Мен кыйналбайм. Бир ырды канча күндө жаттайсың? 2 күндө. 2 күндө эле, э? Ооба. Текстин өзүң жазып алып, өзүң жаттай бересиң? Ооба. Өзүң жакшы көрүп ырдайсыңбы же болбосо мугалимиңдин же болбосо үйдө ата энеңдин сунушу болот го, ушуну ырдачы депчи, ошондой болобу? Мен апам ырда дейт, ушул ырды ырда деп. Анан сага да жагып калат, э? Ооба. Айылда эмне жумуштарды кыласыңар, Эрнис? Ошол тууралуу айтып берчи. Айылда эртеден кечке жаш балдар оюнга чыгат го, сен дагы ойнойсуңбу, үйгө жардам бересиңби, ошолор тууралуу, э? Мен мектепке барып, кайта келип, сабагымды аткарып, чай ичип, андан кийин ойнойм, бөбөгүмдү ойнотом. Азыр кандай оюндарды ойнойсуңар? Биз жашынбак, кулан бечик, ошол ширбом. Жашынмакты билет экем, кулан бечик менен берки оюнду билбейт экем да. Түшүндүрүп берчи, алар кандай оюн? Ал ширбом деген мынтип ура турган да, ал бирөө утулуп калса, ошону тутат. Кубалашабы? Ооба, кубалайт. Сонун экен, э, сонун оюндарды билет экенсиң. Мектепте кандай окуйсуң? Мектепте жакшы эле окуйм, сабактардан так так жооп берем. Ошол. 5ке окуйсуң? 5-4кө окуйм. 5-4кө. Кайсы сабактар сага кыйын? Мага орус тил, математика. Орус тил, математика экөөнөн кыйналат экенсиң да, э? Кайсы сабактарды жакшы көрөсүң? Адабий окуу, кыргыз тил. Чыгармачылыкка жакын Сүрөт. турбайсыңбы, э? Жакшы. Анда дагы бизге музыкалык аткаруу болсун, э, сенден, э? Ооба. Азыр ырдап берели, э? Кеттик. Сулуулук сага гана табылгандай, сымбатың кымбат сенин табылгардай, тартынып сөз айтуудан тайманамын, сырым бар түшүп кетти чагылгандай, суурмаларым көзүмдө суурмаларым, куйкаладың жүрөктү, куйкаладың, кыйнап жүрөктү аябай, кыйнап жүрөк, сезимимди айттырбай туйбаганым, суурмаларым көзүмдө суурмаларым, куйкаладың жүрөктү, куйкаладың, кыйнап жүрөктү аябай, кыйнап жүрөк, сезимимди айттырбай туйбаганым. Чырайың жепке тизген маржан экен, чынында сага жетүү арман экен, жүрөгүм эсе болуп мага буйрук, бактыма сен жазылып калсаң экен, суурмаларым көзүмдө суурмаларым, куйкаладың жүрөктү, куйкаладың, кыйнап жүрөктү аябай, кыйнап жүрөк, сезимимди айттырбай туйбаганым, суурмаларым көзүмдө суурмаларым, куйкаладың жүрөктү, куйкаладың, кыйнап жүрөктү аябай, Кыйнап жүрөк сезимимди айттырбай туйбаганым. Кыйнап жүрөктү аябай, кыйнап жүрөк сезимимди айттырбай туйбаганым. Кадырын билем менен, кадырлап сыйлап келемин. Ак сүттү, ак таш кыйынго, ушулар сизге белегим, ушулар сизге белегим. Энекем менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгымын. Алып барам сизге ак жолук, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Энекем менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгымын. Алып барам сизге ак жолук, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Эрнис, сенин айылыңа келип калдык да, мына аябай кооз экен да, бизге аябай жакты. Сен негизи эле шаарда жашагың келеби же айылда жашагың келеби? Айылда жашагым келет, анткени шаарда уруулар бар. Уруулардан коркот экенсиң да, э? Ооба. Айылда деле коркунучтуу нерселер бар болуш керек. Балким, жаныбарлардан корккон нерсең болобу? Жок, корккон нерсем болбойт. Жыландан коркосуң? Ооба. Айыл жагат. Эмне себептен? Айыл анткени кооз, жаратылыш жакшы, таза аба. Мектепте досторуң барбы? Бар. Кандай досторуң бар? Жакшы досторум бар. Эки да таланттуу бала бар. Мен жана бир таланттуу, анын аты Алимбек. Ал дагы ырдайбы? Ал ырдабайт, ал орусча ырдайт. Орусча ырдайт, сен кыргызча ырдайсың, э? Ооба. Эки таланттуу. Китепке окуйсуңбу? Китепке окуйм. Эң көп окуган менмин. Эң биринчи чыгарат мени. Окутат. Биринчи сенден ишенген баласы турбайсыңбы, э? Ооба. Сонун экен. Келечекте кандай ырчы болгуң келет? Мен өзүмдү сахнадан көргүм келет, чоң ырчы болгум келет. Ким менен чогуу ырдагың келет азыркы биздин атактуу ырчылардан? Рыспай Абдыкадыровдун агайы менен ырдагым, чогуу ырдагым келет. Сонун, мындай эстрада ырчылары жагабы сага? Алар жакпайт. Эмне себептен? Алар анча ырдай алышпайт. Ырдай алышпайбы? Десе. Келечекте ким болосуң? Ырчылыктан башка дагы кызыккан нерселериң барбы? Бар. Футбол ойногонду жакшы көрөм. Жакшы. Күрөшкөндү жакшы көрөм. Дагы? Ошолар. Ошолар, э? Буюрса, чоң бала болгондо ата-энеңе кандай кызмат кыласың? Ата-энеме үй алып берип, машина алып берем. Дагы бак-дарактарды өстүрүп, чабыраларды тосуп берем. Бүт кызматтарын кылат турбайсыңбы, э? Ооба. Эрнес, сага чоң рахмат. Бүгүн бизге сонун чыгармаларды аткарып бербедиңби? Бизге аябай жакты ырдагандарың. Буюрса, дагы да көп эфирлерге чыгып, келечекте өзүң айтмакчы чоң улуу ырчылардан бол, сени сахнадан гана көрүп калалы, буюрса. Азыр болсо сен биздин көрүүчүлөргө, өзүң сыяктуу кичинекей чоң көрүүчүлөр бар, салам жолдой турган кишилерге салам жолдоп, өзүңдүн сөздөрүңдү айтсаң болот. Чоң ата, чоң энелериме, тайата, тайэнелериме, ата энеме, тага абаларыма, байкелериме, досторума, карындаштарыма ысык салам. Бизден салам. Кара Шоро кенен жайлоо, эс алууга барганда, достор менен көңүл ачып, оюн салганда, достор менен көңүл ачып, оюн салганда. Кара Шоро жер соросо, көз алдыма тартыла, бир көргөн соң өмүр чейин жакшы элес калгыла, бир көргөн соң өмүр чейин жакшы элес калгыла. Тубулагы жумулагы күн нуруна бурулат, анын шаңдуу шылдырашы музыкадай угулат, анын шаңдуу шылдырашы музыкадай угулат. Кара Шоро жашыл жайлоо, шеме жүктүү жалмаңга, чабандары бар кой төзөтү, Лениндерден тагынган, чабандары бар кой төзөтү, Лениндерден тагынган, Лениндерден тагынган. Азаматсың, талантыңа таазим. Суу жаңгыр Ала-Тоонун жылгасын, таалардын шаптор койлордун ырдашын, жап-жадырап мен турам суун сайын, жазда неге келбей койдуң, кымбатым, жазда неге келбей койдуң, кымбатым? Жаркын гүлдөр жасалгалап кыр башын, жай чыгарып табигаттын сымбатын, жап-жашыл менин өңүм сапсары, жайда неге келбей койдуң, кымбатым? Келчи, келчи, сүйөр болсоң, кымбатым, келчи, келчи, сүйөр болсоң, кымбатым. Негизи эле чоң адамдар менен баягы иштешүүдө кыйынчылыктар болот эмеспи? Бул кичинекей бала менен иштешүү кандай болот экен, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Эми биринчиден, эч кандай кыйынчылык болгон жок мага. Үчүн ушул Алпарды бир күн мурун интернеттен көрдүм. Эртеси Алпарды ырдатып көрөлү деп тагасы алып барган. Ошону ырдатып көрдүк, ритмге түштү. Анан темпти да жакшы кармап, өзү алып кетип атат. Мисалы, жакшы өтө сонун деле деп жок, кыйынчылык деле жок андай деле. Өзү билет. Өзүңүз айылдаш болосуз да, ушул жакта эле? Эми бизден бир аз алысыраак да турабыз да. Эми районубуз бир, бирок ооба, бир райондобуз. Өздөрү чыгып байланышты, анан чогуу азыркы учурда эфирлерге чыгып жүрөсүздөр, э? Азыр эми иштешип калдык да, ушундан бери ушу тагасы биз менен иштейт эле. Ушу Ноокен райондук жаштык маданият үйүндө иштейбиз. Ошол жерге алып барган эле. Жалпы канча ырды иштеп чыктыңыздар? Жалпы азыр ушу өзү билген ырларын гана ойноп берип атам. Анан Үч төрт ыр. Үч төрт ыр, ошон. Мындан ары дагы чыгарып. Эми мындан ары дагы ооба, эми буга дагы может күчтүүрөөк музыкант болсо дагы бул жеткиликтүү го, жеткиликтүү экен, жакшы, аябай сонун. Күчтүүрөөк музыкант болсо мындан да мыкты, жакшы ыр ырдайт го. Эми колдон келишинче гана ойноп берип атабыз да ушул. Ооба. Ушул кичинекей балапанды баягы таптап, өстүрүү чоң адамдардын колунан келет экен. Ошондуктан дагы да болсо алдыда жагымдуу чыгармаларды күтөбүз. Сизге чоң рахмат. Рахмат силерге дагы. Энисбектин өмүрү узун болсун. Кудайым ушу өзүнө шык болуп, таланты болуп чыгып аткан экен. Кудайым ушу Жаман сөздөн, жаман көздөн сактап, Кудай өмүрү узун болсун, таланты ташкындай берсин, эч жамандык көрбөсүн. Кудай ата энесине ыймандуу, мээримдүү, жакшы жакшы жигиттерден башка ала берсин, насип кылсын. Аллаху. Ушул биз Эрнистти туулган күндөрдө барып калат эле, ошондо ырдаганын байкап калдык. Кудайым ушу баламдын өмүрүн, неберемдин өмүрүн берсин, багын берсин, ден соолугун берсин. Ушу чоң сахналарда Кудайым насип кылса, чыгышка насип этсин. Кудайым өзү колдосун ушу неберемди. Амин, амин, Аллаху акбар. Мен ушу Эрнисттин чоң энеси боломун. Кудайым ушул эмесин, Кудайым өркүндөтүп, элдин немесине, сахналарга чыгып, эл менен болуп жүрсүн дегенге биз дайым тилектешпиз. Ушул жети балам бар, жети балам, Кудайга шүгүр. Ушул үчүнчү баламдын баласы, бул төрөлгөндө эле сүйүнүп, ушинтип, анан апасы экөө эле эмгизгенбиз Эрнистичи. Көз тийбесин, ушу өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ушуну тапкан апаларынын өмүрлөрү узун болсун. Балдарым, кыздарым, силерге рахмат, келечектериңер кең болсун, дайым эл ичинде иштеп жүрө бергиле, балдарым. Бак берсин силерге, амин. Амин. Урматтуу алтындарым, Тоскоол айылына биринчиден куш келипсиңер. Мен бул Эрнисбектин тайэнеси боломун. Эрнисбек уулума Кудайым ушундай өнөрдү берген экен, меккемдеп берген болсун. Неберемдин өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун, келечеги кең болсун, алдыдан жол болсун. Кыргыздын керегине жараган чыгаан жигиттерден болсун, таланты тамырлай берсин, өнөрү өркүндөй берсин. Ушу тагасынын артынан ушу чыга берсин, жакшылыктарда дайыма кызматты кылып, ушу чоң сахналарда чоң артисттердин катарына кошулушту Алла насип кылсын. Кызыр жылоосунда болсун, Кудайдын колдоосунда, кызыр жылоосунда болсун, балдарым. Рахмат силерге да кызматыңарга, Алла ыраазы болсун. Мен Эрнисттин эжекеси болом. Эрнис өтө таланттуу бала. Сабактардан дагы, сабактан тышкаркы иштерге дагы эң мыкты, эң активный болуп катышат. Бул сынакка барарда ушунчалык уялып тартынды мектепте. Сабакка жакшы катышат, анан ушул сахнага чыккандан ушунчалык тартынды да, биз мектепте дагы даярдап, сахналарга чыгарып аттык, мектептеги иш чараларга. Анан ошо иш чараларга чыгып жүрүп үйрөндү. Ошол жерге баргандан кийин, Жалал Абадка, ошол жерге барып сынакка катышкандан кийин ушунчалык шыгы ачылды да, келгенден кийин дагы ырын токтотпой ырдап баштады. Биринчи орунду алды. Ооба, биринчи местону алды, гран прини утуп келди ал жактан. Эрнисттин абасы болом. Эрнисттин өмүрү узак болсун, бактылуу болсун, таланты ташкындай берсин, элибиз, жерибиз, заманыбыз тынч болсун. Амин, Аллаху.